Ой, жумбайсың ба? Балабызчага биз жаңы келгенде музтөр заставадан келип атышты да, аларды ошо 6-8 километр деп атышат. Ошол жактан өздөрү алып келип атышты, 2 машина менен алып келип атышты. Өздөрү ата-энелер келип күтүп туруп атышты. Анан чукул боз үйдөгүлөр бизге чукул жерделер жөө эле келишет. Улам алысырактар ат менен жеткиришет, ата-энелер жеткирет. Чоңураак балдар өздөрү келишет. 12, 11, 10 жаштан өйдөкөлөр өздөрү келет. Кичиректерин алып келишет. Ат менен алып келишет көбүнчөсүн. Быйылкы келген жерибиз бул Арпанын Дөң булак деген жайлоосу. Анан бул жер мурдакы келген жерлерибизге караганда климаты өтө татаал экен. Себеби бир эле күндө 4 мезгилди көрсөк болот экен. Кыш, жаз, жай, күз. Бир эле күндө ошондой погоданы көрсөк болот. Мына көбүнчө түштөн кийин шамал болуп турат экен. Бул жерге телефон тартпайт. Биз телефон менен байланыша албайбыз бул жер менен. Анан балдар телефонду унутат экен бияка келгенде. Азыр карап көрсөң, шаар эмес айылдын балдары деле ошо бирден эле телефонду чукуган баланы көрөсүң. Ал телефондон таптакыр алыс болуп калат. Бирден эле телефонду чукуган баланы көрөсүң. Ал телефондон таптакыр алыс болуп калат. Ал бул жерге келген балдар китепке кызыгышып, китеп окушат экен. Кумуштар. Жаңгыр жайт, мөндүр жайт, кар жайт, шамал болот, чагылган болот, Азыр жазайбыз, келгиле. Жаңгыр жады кылабыз. Дыр-дыр кылабыз. Жаңгыр жады, дыр-дыр угулсун мага. Мөндүр жады. Кар жады, чагылган. Менин атым Байболот, мен 12 жаштамын. Мага болсо садикке келип, балдар менен ойногон, анан китеп окуган, сүрөт тарткан жагат. Анан коон үзбөй деген оюн бар экен, ошону ойногон жакат. Бас эми чай ичкиле.